Ошону багып, жакшы көрүп, жууп тарайт го. Сен бир адам бага албасаң, сен анда адам эмессиң өзү. Кандай келинсиң сен? Бир кайын алдап тилин таба албасаң ошонун. Айтышып кайнене менен. Уят эмес. Туура, кээ бир кайнечектен чыгып кетет. Бирок адам өлтүрбөйт акыры. Эми жумшайт ишке, туура. Бирок адам иштен өлгөн эмес го. Биз сабак алып жүргөндө эркек башыбыз менен устаздардын кийимдерин жууп жүрүп эле окуганбыз. Бир адамдын кызматын кылыш кыйынбы? Адамдар армияга бир полктун кызматын кылышат го. О, дааватканага, марказдарга баргандар билесиңерби? Түнү менен чыгып дааратканаларды жууп жүргөн шейхтер бар аякта. Илимдери толтура толтура. Сен бир келин эмнеге ушинтесиң, мен түшүнбөйм ошого. Эгер ошентип бир аялды бактылуу кыла албасаң, анда өзүңү деле бактылуу кыла албайсың сен. Ушинтип жүрө бересиң эрден эрге, эрдин санын көбөйтүп. Бирок эч уга элекпиз, эрдин санын көбөйткөндөргө бир орден берет деп.